кутмандуу болсун деп сүйүктүү көрөрмандарыбызга ысык саламыбызды узатуу менен биргеликте бүгүнкү чактыш программасын баштайбыз. Анда эмесе түштөнү толтурган көрөрмандар, сыналгынын дагы добушун көтөрүңүз, алдыдагы конокторубуз менен биргеликте кызыктуу маегибизге күбө болуп, өзгөчө ой пикириңиз жаралса, анда суроо талапты дагы сиз менен узатып, биз менен бирге болсоңуз болот. Экран түрүндө биздин WhatsApp номерибиз жазылып турган жок. Анда эмесе кызматта кызыбыз Шарлотта Эшматова бүгүн биздин студиябызда ар дайым кыдай аптанын 4-түнчү күнүндө китепкана башчылары студиябызда болуп, өзгөчө теманын алкагында баарлашабыз. Баткен райондук маданият бөлүмүнө караштуу Каравак айыл жана Кызыл Бел айылдарынын китепкана башчылары Жазгүл Топчубаева жана Каныгүл Атабаевалар. Кутмандуу таң, күнүңүздөр менен. Кош келдиңиздер. Кош келдик. Көргөнүбүздө кубанабыз. Анда сыртка окурмандар Айбек жана Дин Мухаммед. Айгүл, кечирим сурайм. Толкундан башталбайчы. Жакшы мындай. Айгүл жана Дин Мухаммедтер бүгүн бизге өздөрүнүн окурмандыгын, кыйын окушкандарын тастыктап беретбиз эфирде. Ал эми китепкана башчылары менен учурда китептин орду кандай болуп атат, китеп окурмандарынын саны кандай болуп атат, кандай китептер окулуп атат дал ушул теманын алкагында алдыдагы бир саатта биз баарлашабыз. Анда эмесе келиңиздер, жалпы кыргыз эли менен амандашабыздар. Саламатсыздарбы кыргыз элим, жалпыңыздарга биздин атыбыздан салам, кутмандуу күнүңүздөр менен. Саламатсыздарбы телекөрүүчүлөр. Жакшы келдиңиздер, эң башкысы суроолорго болушунча даярдадым. Анда эмесе дал ушул китепкана башчыларына сиздер дагы суроо талап кылып деп жараган болсо, анда биз менен байланышыңыз. Бул УТРК Баткен телеканалы чактыш программасы. Анда эмесе келиңиздер, кеп башынан болсун. Дал ушул аты аталган китепканаңыздардын тарыхына кайрылгым келип атат. Эң алгач качан ачылды эле, кантип ачылган, канча китеп менен деген суроону ортого таштайын. Кызыл Бел айылдык китепканасы 1977 жылы 27 июнда ачылган. Бул Кызыл Бел айылдык тоют даярдоо бирмесинин биринчи конторасында бир бөлмөлүү болуп ачылган. 1800 китеп менен ачылган экен. Азыркы учурда 8366 китебиз бар. Азыркы учурда көп. Бөлмөбүз дагы 3 бөлмөлүү болуп калды. Чоңоюп кенен болуп калды. Чоңойдук. Сонунан да негизи эле сиздин иштегениңизге канча убакыт болду? Аз эле убакыт болду. Биздин иштегенибизге аз эле убакыт болду. Биздин иштегенибизге көз бирдей ишке чыкканбыз. Аз убакыттын ичинде 2 литрге жетишүүдөбүз. Азыркы учурда биздин китеп фондубуз 9393 жалпы фонд китебибиз бар. Азыркы ичинде кыргыз тилинде китептер 5038000 китеп, ал эми орус тилинде болсо 4355 орус китептер бар. Кимисин көрүп басым жасап алышат айрым тургундар? Кыргызча китептерди Манасга, Семетке, Сейтек ушундай. Бардыгы жетиштүү сиздерге? Бардыгы жетиштүү. Сонунда экен анда деги эле дагы ушул айтып атпайсызбы, биздин иштегенибизге аз убакыт болду депчи. Кандай экен китепкана башчысы болгон, даамы кандай экен, кызмат ортоңуздар кут болсун деп айтайын анда. Рахмат, чоң рахмат. Өзүнчө эле керемет укмуш деп койсок болот экен. Башчы болуп деппи, анан жакшы экен. Сыймыктануу менен, кубануу менен иштеп атабыз азыркы күндө. Алдыда дагы максаттарыбыз көп. Кудай буюрса баардыгын ишке ашырабыз деген, ошо элге кызмат кылабыз деген үмүттө иш алып барып атабыз. Биздин аз гана убакытта биз өзүбүздүн кызыгуубуз артты биринчиден, экинчиден көптөгөн китептер бар экен, аларды окуп жетишип атабыз. Азыркы учурда баардыгы жакшы. Сагын, кубанычтабыз. Ал эми окурмандар деп калдык, келиңиздер, кеп сиздерде болсун. Кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Жакшыбыз. Бүгүн окурманмын деп калдыңыз э Каравак айылында? Ооба. Ал жерде сиз сыяктуу окурмандар, китеп сүйүүчүлөр көппү? Китепкөлөр? Ооба, биздин мектеп Ботан Арматов атындагы орто мектеп китепканага жакын жайгашкандыктан тыгыз байланышта болобуз. Көптөгөн предметтер жок китептерди биз китепканага барып издеп, өзүбүз окуп, бош убактарыбызда барып окуп, өзүбүзгө көптөгөн нерсе пайдаларды алабыз. Китепкананын эшиги ар дайым биз үчүн ачык. Биз көптөгөн билимдерди китепканадан жана мектептен, мугалимдерден алабыз. Азыркы учурда биз Манас, Семетек, Сейтек үчүктүк боюнча китептерди алып жатабыз. Бизди Даминова кызы эжелибиз 2 жылдан бери Манас үчүктүк боюнча аймаштарга даярдап жатат.
Алдыңғы жылы біз көптеген елдерге жетіп, екі грамоталарды алып келгенбіз. Соны сөйлеңіз. Сөйлеңіз. Мен болған сіздің сөйлегеніңіз қайбай сұқтандым. Тақ, анан кітеп көрі, кітеп оқығаныңыз бұл жерді таңғалдырып, белгісіз отырсыз, азаматсыз деп айтқым келіп отыр. Қандай кітептерге қызығасыз? Адаби кітептерге, Манас мүшіттіктеріне қызығам. Негізінде көнде Манас кітептерін алып оқимын. Азыр таймашымыз келе жатат. Ошол таймашқа дағы Манас бойынша. Қандай таймаш? Енімдік айтып беріңізші. Манас мүшіттігі бойынша, райондар бойынша таймаш. Ошол таймашқа ар бір мектептен оқушылар шығады. Ошол таймашқа біз аядан жатамыз. Алдыңғы жылдағы ошол таймаштан 30-дан ашқан оқушының арасынан өзіңізге көптеген есімдерді алып, ілгерілікті жаратып келгенбіз. Екі грамота менен мектебімізге даңқын көтеріп келгенбіз. Сонымнан да қуаныштағыз. Демек мектептің сыймығы тұрғайсыз. Сондайша айтқанда учурда көріп отса, Ота Нарматов атындағы орта мектептің мұғалімдері оқушылар сыймықтанып отса керек. Саным, келіңіз, біздің Манас жүзіре деп айтайыншы, аз Манастан баштап қаласа ле болды? Жақшысыз ба? Жақшы. Сіз қандай кітептерге қызығасыз? Кітеп сүйушілерден сіз бі? Негізі кітеп оқып, мәнзел қоғанда кітеп қана барып, адамын кітептерді алып оқып. Жоға Манастан оқып. Енді жоға Манас кітепке қатысқан біздің бар. Masalah kacang, so cuma makan cuma makan makan macam. So nanda kita kira sangat terbaik sepana sekarang sudah mana sulit, nur mus parikin tak beli ustaz, kau jauh kat tempat mana saya tu terus. Iya, ia sangat pandai dalam masak. Ah, ini demik, jauh sulit terjadi bawa rakin dah, kini dalam mana saya tak beli ustaz. Не үшін мана сайты қалдыңыз әлі? Қандай бір өзіңіз қайам болды өлі? Не үшін мана сайты ұнытан да қалдыңыз әлі? Құшыл жөнді айтып беріңізші? Айам болды өмес, негізінің айтып байсағанда әлі көрін жөзі жәшекет кезінің деп кейін өзіме дағы жарып қалма сайтқа. Құшыл мені ман сайты келеді. Соным, анда келіңіздер, чоғы бір керекте, мана сайты ұсын сұран байлы бай, башқаның қойып, мана сайты деп қатқа негізі. Барыңыз қой отыр өлі, сіздің мана сайты ұмызы сұран алы, қырғыздың рухын, дұхын көтірген манасты қырғыздың жегеттері айтатса, қантып бай қой өз біз. Келіңіз, қайсын жерден үзінді? Құрматы көрішілер, Дин Мұхаммед қаза Қаралақ айлының Бұты Нұрмат қатында ғорты мектеуінің оқучысы әзір қочырда төз әфірді бізге намаз айтып береді. Қойылған аты чоң дінді, чым мана сатын кім білі? Қырқ баланы құрдүйден, манас бір күн жейді алаптыр, чоң алтайрын талара, чоңды ойын салыптыр, қарақтай маңдудан, сексен мала барыптыр, сес көрсетіп қырқына, сексенде шық қалыптыр, сексеннен ішінен, бос қалмақтың чоңылы, манасын жолын құрады. Қызы талап бұрыттен бергілері қордолу. Тенгі келген бұрыттен сексен бала қашырып, қырқ балаға асылып, дарайынан қырқынан кезесі жерге бүгілді. Сексен бала алдында келін болып жүгінді. Қарап тұрса қанчанын білегінен қан кеткен, жүрегінен сақ кеткен, жырқырап ашып жүріп, шыңынай жаннан түгіліп, балдары мен тұрғаны, қырқ баланы сексене, жарыса болмай ұрғаны. Дағыларын қыдылып, балдары ила бой-бойлып, манастырат қалмақтарды қой-бойлып, қой-бойлысы болған жоқ, қыра қалмағым ғонжу. Қой-қойлып тұрса манасқа, келіккен балдар жеткені, жел жоқымыр төртмүштім, бағындың машына кейіп өткені, жел жоқымыр жегенде, қыдырата қырауай, қыран соғыш көрсетті, қылжа жанынай ауай, тегіле жанынай ауай, тепкілесі көрсетті.
Эй, бара келди. Сонун азаматсыз. Биздин элимиз коротман көрүүчүлөрдүн дагы баягы духун көтөрдүңүз болуш керек. Азаматсыз. Мындан кийин дагы сизге ийгиликтер көп болсун, э? Келиңиздер эми. Бүгүн урматтуу көрүүчүлөр, китепкана башчылары менен эфир кыла атабыз. Суроо талабыңыз жазылса, анда экран түрүндөгү номерлер сиз үчүн кызматта. Негизи эле өлкөбүз боюнча алалы, мамлекетибиз боюнча айталы, китептин баалуулугун биз жоготуп койгон жокпузбу? Китептин баалуулугу, баасын барктап ала атабызбы биз? Ошол жөнүндө кеп кылалычы. Китептин орду кандай болуп атат? Азыркы күндө китептин орду аябай жакшы. Бир аз эме болуп калды да арада. Азыркы күндө жакшы, элдин дагы суроо талабы, окурмандардын дагы суроо талабына ылайык китепканаларга жаңы китептер келип турат улам мамлекет тарабынан. Азыркы күндө китеп жакшы десек болот да. Биз барктай алабыз китепти. Албетте барктайбыз. Китептин орду башка, кандай гана интернет сайттар ачылбасын, китептен окуган маалыматтарыбыз башка. Китепти окусаң, канча китепти көп окусаң ошончолук билим чокусуң дейт болот. Өзү китеп окуган окуучулардын сөз байлыгы өтө кеңири, сүйлөө речи абдан жакшы. Ошондуктан биздин китепканага сөзсүз окурмандар келүүдө, дагы эле кызыгууда, жаңы китептер келип түшүүдө. Көп окуган көптү билет дегендей, мындай китеп окуган сайын жан дүйнөң ачылат да, мындай руханий байлык топтойсуң да өзүңө азык. Мен негизинен эле тарыхый китептерге көбүрөөк басым жасаймын да өзүмчү. Негизи элечи ушундай кыргыздын тарыхый китептерин көбүрөөк ачып көрүп барактайм. Кандай көлөйүн баса бергилери буга чейин тарых сабагынан билим берип келген болчу. Мугалим. Мугалимдер китепканачы болбосо деле болбойт болчу да негизи. Ошондой. Буга чейин тарыхтарга көбүрөөк басым жасап ошону күндө барганда, ишке барганда сөзсүз түрдө китептерди ачып караймын да. Буга чейинки аралыкта чек ара айылы, достук айылында жаштарга чек ара баатырларына сабак берип келген болчу. Бул нерсени дагы баса бергилеп айткым келди эмнегедир. Келиңиз. Биз мен азыркы учурда бош убактымда айымага сусаган адам деген китепти окуп бүттүм. Ишканага аз убакыт болсо дагы анан өмүрлүк жолдошум деген тройим деген китептерди үзбөй окуп келүүдөмүн. Сонун китептеги жан дүйнөнү демек кандайдыр бир деңгээлде суугарат болуш керек. Суугарат болот. Сонун дал ушул Кызыл Бел айылында же болбосо Кара Бак айылында айыл тургундарынын китепке болгон каалоосу, кызыгуусу кандай? Айтып бериңиздерчи. Азыркы күндө жакшы. Биринчиден ушул кенже курактагы балдар көбүрөөк келишет бизге. Мерсико берген китептерге көбүрөөк басып жасап ошол китепти көбүрөөк алып окушаттар. Тез эле звонокто келип алып эле окуп бүтүп кайрадан кетип болгон жап келип тапшырып дагы башка тез эле окуп тез эле алмаштыра береттер кенже курактагы балдар. Анан өспүрүм курактагы балдар айрыкча ушу Манас таануу адабияттарын көбүрөөк сурашат, ошону көбүрөөк алышаттар. Андан сырткары мугалимдер дагы словарларды, энциклопедияларды сурап турушаттар. Эмне үчүн ушул жерде ата эне деп айткан жоксуз? Ата энелер дагы сөзсүз түрдө жергиликтүү эл дагы келип алып турат. Алар дагы ошол Чыңгыз Айтматовдун, Алык Осмоновдун чыгармаларын сурап көбүнчө ошол акындардын китептерин көбүрөөк сурашат. Пенсионерлер дагы келет десек болот, китеп окушканы келишеттер. Ушул жоопту эмнегедир күткөн? Албетте келип тураттыр. Келет, албетте келип турат. Биздин Кара Бак китепканага жеткенче окуу мектебибиз алыс болгондуктан бизге жогорку окуу немелер келет, окуучулар. Биздин окурмандарыбыз аябай көп. Азыркы учурда айыл тургундары келет, бир адамдан бир китеп деп биз эл өзү китепке кызыккандыктан миң даана китеп жыйып берген китепкананын өзүнө. Сонун айыл тургундары, мектептер, окуучулар ар бирин ар кандай китепти сунуштайсызбы өзүңүз? Албетте. Кандай эле мага мисалы журналисттерге кандай китепти сунуштайт элеңиздер? Биз канткендей кайсыл китепти окуганда сөз байлыгыбыз көбөйөт? Сиздер азыркы учурда китепке болгон кызыгууңуз эгер артса китепке болгон кызыгууңуз артса биздин китепканада баардык журналисттерге арналган китептерибиз айыл.
Tarmaktar boyunca atayın bize şunday kitaptır var. Şu barsanızlar sözsüz türde tabiriz. Siz emi aytayın degenim birle jurnalistlerimiz al jerde ar bir kesip neylere baratta. Ben şunday jan duyğum kınalat atayın bir kitap okuğum kere atat. Kanday kitap sunuştay deliñer dep bul sizlerge albette berilet bolish kerek deñiz mundai soro. Ola şunday sunuştaysızlar. Sunuştayız ola albette biz. Sizlerin kitaplaryñ söz kalıp beredir. Jok bolgon kitaplardı kantaysızlar. Эм болушунча аракет кылып ушул жерден издеп табышка аракет кылабыз да. Биз эсек райондук биздин айылдык китепканада окурмандардын китеби чыкпай калса, Маркен областынын китепканасына сөз жөнөтөбүз. Эй, анда сонун экен. Келген эсеңиз катарды барактабайлы. Китепкана башчыларынын иштерине ийгиликтерди каалайбыз дейт, окурмандары көп болууну дагы каалайбыз, азаматсыздар дейт. Саламатсыздарбы дейт. Мен Атабаева Каныгүлдүн апасы болом. Баткетиле көрсөтүүсүнө ыраазычылык билдирем. Жаш китепканачыларды көрсөтүп турсаңар, элдин китепке болгон кызыгуусу артат. Элибизде жаштар китепке китеп окууга чакырам дейт. Кызым Каныгүлгө маданият бөлүмүнүн теле берүүнүн жетекчилерине ден соолук иштерине ийгилик каалайбыз дейт. Чоң рахмат. Ийгилик каалайбыз. Саламатсыздарбы, чындыгында эле аябай жакшы теманы көтөрүп турсуздар. Китепкана башчыларына ийгилик каалайбыз. Биз сыйлаган адамдар деп билдирүүсүңүздү атат, ишиңиздерге ийгилик дагы деп атат. Айтор барына биз чоң рахмат айтабыз. Бул жерде толкунданып отурган эмеңиздерди да чыгарып салалычы. Элдер колдоп турса эле негизи чыгып кетет го. Ошондой болсо керек. Негизи эле урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде Карабак жана Кызылбел айылдык китепкана башчылары студиябызда мейманда отурган чактыш программасында. Негизи биз канткенде сиздер канткенде элдерди окурмандарды китепке чакыра аласыздар, үндөй аласыздар. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек биз сиздер? Ушу эфир дагы туура болду деп ойлоймун, себеби эфирден дагы көрүп элдердин кызыгуусу дагы атышы мүмкүн да. Келе албай жүргөндөр эфирден көрүп барсак болот экен дегендер ам болуп калат да. Ошол келген окурмандарды биз дайым жылмаюу менен кабыл алып өзүбүз сунуштайбыз, кээде өздөрү издеп келген китептерди сунуштап таап берип ошентип неме кылып жатабыз иштеп. Биз азыркы учурда ушул окурмандарды кызыктуу үчүн висаиптен керемет окуу борбору деп биз иш чара өткөзүп атканбыз. Ошол боюнча биздин окурмандарыбыз аябай көп. Же болбосо Бүжүм китепканасында иш чара болобу же чек айында болобу, сөзсүз барып катышып келебиз, кызыгуубузду арттырабыз мындан ары да. Сонун да келиңиздер, дал ушул китепканага жаңыдан келсеңиздерди тарыхын барактадыңыздар да берип китепканалардын жетишкендиктери тууралуу кеп кылбайлыбы, ийгиликтери тууралуу мактанып айтып бериңиздерчи. Анан бир жыл аралыгында кандай иш чараларды өткөрөсүздөр сиздер балдар үчүн, элдер үчүн? Ошолор тууралуу туура буга чейин менин апам иштеп келген бул китепканада 47 жыл иштеп келген. Ошол китепкана ачылгандан баштап эле менин апам иштеп келген. Жакындан бери мен иштеп жатам. Буга чейин дагы көптөгөн жетишкендиктерге жетишип алдыңкы китепканаларда болуп жүргөн Кызыл Бел айылдык китепканасы. Иш чараларыбыз ошол бир жылдык планыбызда баардыгы жазылган, ошол план боюнча иштейбиз. Алдыда ошо жарлыктар чыккан, ошол жарлыктар боюнча иш чараларды алып барабыз. Мен 2024 жылдын январь айында тарыхы болбой эл болбойт деген иш чара өткөзөйүн деп пландануудамын. Азыркы учурда өтө даярданыбыз. Мен дагы ошо 30-апрелде эч ким эч качан эч нерсе унутулбайт деген темада иш чарам бар, чоң иш чарам бар. Буюрса барасыңар деген үмүттөмүн. Силер дагы 30-апрелде ошол эч ким эч качан эч нерсе унутулбайт деген темада иш чара өткөрөм деп турамын. Демек быйылга жылга дагы азыртадан быйылкы жылдын планын толтуруп аракетиңиздерди кубаткандырбайсыздарбы? Эң сонун анда эмесе биздин окуучу окурман кыздарыбыз атайын бир номер деп коет го мектепте, ошондой бир жакшы ырыңыздарды даярдап келген чыгарсыз. Айгүл, эмне даярдап келесиз? Көркөм деп айтып бересиз. Анда эмесе кабыл алыңыздар. Эң жаш калып, эсте калбай атыны. Кайнап бышып, далай кыйын кездерге, балпан турмуш түбү калын болсо да, керек жерин жаратты эп кирерде. Тоор уй басып, тосуп чыгып жолундан. Бурай карма, майыштырып коңундан, жаш өмүрдө жаңы бөбөк көрөрдө, таш боор өлүп, тартып кетти колундан.
особым. Канча чыкасын окучусуз? Мен 9-чы классын окучусумун. Эмнелерге кызыгасыз? Мен негизи көбүнчө Манас боюнча кызыгамын. Изилдик. Ооба, Манасты окуп, Габыр Маданиновдун Акыл деген маданияты деген китепте негизин бөлүп алуу дегендей эле биз мугалимдер көптөгөн тапшырмаларды, үйгө берилген тапшырмаларды берсе, ошол биз азыр техникалык мүмкүнчүлүк эсебинде ошону биз техникадан телефондон издебей, китепканага барып, ошол жөнүндө китептерди көрүп, окуп, өзүбүзгө көптөгөн нерселерди алабыз. Негизин бөлүп алды дегенде биз ошол негизги жерлерин карандаш менен астын чызып же белгилеп койсок, 5-6 парак же 10 паракты бир бет кылып мугалимдерге, эжелерге түшүнүктүү кылып айтып берсек, айтып беребиз. Ошол акыл эрмегин маданият деген китеп өзү бир негизги чоң себеп бизге көптөгөн нерселерди үйрөндү. Мисалы үчүн 10 паракты биз 10 паракты жаттап же түшүнүп айтып бергечек, ошону бөлүп, негизги жерлерин алып, ошол керексиз жерлерин кайра чыгарып, мугалимдерге, эжелерге түшүнүктүү кылып айтып беребиз. Сонун анда кызыбыздын сүйлөгөн эле мага бир өзгөчө жакты. Чоңойгондо же болбосо алдыда кандай кесиптер ээс болгуңуз келет? Мен келечекте стоматолог болгум келет. Эмне үчүн? Өзүм кызыгам. Кандай план койдуңуз алдыга? Алдыга болгон кыялым, алдыга болгон максатым келечекте стоматолог болуп, көптөгөн адамдарды дарылап, тиш дарыгери, тиш дарыгери болуп, көптөгөн адамдарды дарылап, жакшы нерселерге жеткирүү. Тиш дарыгери бормору депчи, жанагы карабагайынын кире беришине коюп койсоңуз болот экен. Аябай кардарларыңыз көп болот чиркин. Аябай күчтүү болсоңуз Паткенден да барышат. Аракет кылыңыз. Манасчы жигитебиз, сиз же качанчы классын окучусуз? Мен 10-чы класс окучумун. Манасчылар ар дайым эле сүйлөгөндө моюнтуп отуруп таштап калабы? Башкача отурат экен. Негизи буга чейин жакшы отурат дагы анан Манас айтып берип дегенде эле моюнтуп калышат экен. Эми ар бир окуп айтып берейин. Болду. Илхам келе атат окшойт жигитибизге. Колдоп турабыз. Кайсыларды? Элбек Төлөгенов, кыргыз эле. Кыргыз эле. Кабыл алып коюңуздар. Кыргыз. Кыргыз. Кыргыз деген ким өзү? Ай балтасы курч, ташты жарат мен өзү. Жүрөгүндө жанып турган оту бар. Кыргыз эле чагылгандын бир өзү. Майдаланбай улуу жолду баштаган, душман кирсе дайынга болуп каптаган, өлүмдөн да бийик койгон намысты мен кыргызмын деп дүйнө эле мактанам. Ай ай ай, сонун манасыларыбыз ушундай ирок коюп э? Аябай жан дүйнөнү башкача кылып патриоттук сезимдериңизди ойготуп салдыңыз. Барып алыңыз, Манастагы айтасызбы бизге? Алдыдагы мүнөттөрдү даярданыпчысаңыз эфирибиздин соңку мүнөттөрүндө сөз түрдө Манас айтууңузду дагы суранаалы. Келиңиздер, урматтуу көрүүчүлөр, түз эфирде чатыш программасында китепкана башчылары студиябызда мейман болуп турган чагы. Негизи эле бизге атайын бул жакта китептерди алып келген экенсиздер. Булар кандай китептер, келиңиздер, ушулар жөнүндө кеп калалычы. Ошо быйыл 24-чү жылы 14-чү октябрда Кара Кыргыз автономиялуу областы болуп түзүлгөндүгүнө быйыл 100 жыл толуп отурат. Алдыда чоң иш чараларыбыз бар. Ошол Кара Кыргыз автономиялуу областынын түзүлгөнүнөн берки кыргыздардын жашоо турмушу, үрп адат, каада саат, кандай турмушта жашап өткөндүгү тууралуу бул Кыргызстандын тарыхы деген китептерде жазылып келген. Муну мен алып келгенимдин себеби окурмандарга көбүнчө сунуштаймын. Өспүрүм балдарга байыркы мезгилден бүгүнкү күнгө чейинки жазылган Кыргызстандын тарыхы бул китепте. Бул өзү 3 том, биринчи том деле алып келдим мен азыр. Бул ошо байыркы мезгилден кыргыздар пайда болгон эмне деп айтсак болот, бүгүнкү күнгө чейинки жазылган кыргыздар тууралуу маалыматтар кеңири. Биз буларды Кыргызстандын тарыхы, биз мындай китептерди көбүрөөк басым жасап окушубуз керек. Себеби тарыхы болбойт, эл болбойт деп айтмакчы. Ошол тарыхты билишибиз керек биз, тарыхты сүйүшүбүз керек. Себеби биз басып өткөн доорду унутпашыбыз керек, билишибиз керек.
Bu Белек Султанайсындагы Кызыл Кыргыз тарыхы китеби, bu Кыргыз элине чыгган тарыхчы, адабиятчысы десек болот. Белек Султанай бул эмгегин 1895 жылы жазы баштаган, 1934 жылы аяктаган. Өзү 38 жылы репрессия учурунда репрессияга кабылып 1955 жылы акталып бул китеп кийинчерээк жарык көргөн да. Бул китепте негизинен ошол кыргыздар тууралуу мында дагы ошол үркүндөн баштап кыргыздардын башынан өткөн баардык кыйынчылыктары, жакшылыктары бары баардыгы ушул китепте камтылган. Бул Белек Султанаевдин зор эмгеги десек болот да. Мындагы окурмандарга, көрүүчүлөргө сунуш айтылам. Бул китепти сөзсүз ар бир инсан окуш керек деп ойлоймун. Ар бирибиз окушубуз керек. Бул негизинен эле өтө кызыктуу китеп десек болот да. Баардыгы ичиге камтылган ушул китептин ичинде. Ар бир айылдын китепканачылары болот, китепканасы болот да. Ушул китепканага барып эле Кыргызстандын тарыхы же болбосо өзүңүз сүйгөн, өзүңүзгө жаккан китептерди окуйм десеңиз, анда барып кенен кесир алып кетсеңиз болот. Алуу шарттары кандай? Ошол карточка менен алышы беретдир. Барып катталып эле карточка менен ала береттир. Каалаган китеп каалаган. Ошо окуп бүткөндөн кийин эле кайрап келип тапшырышаттар. Убакыт чектелбейт, мындай эле окуп бүткөндөн кийин кайрап келип тапшырып алмаштырып окушаттыр. Сонун. Менин жанымда ата бабалар табигатке кыргыздын адеп ахлак салт санаа үрп адат ырым жырым жана жөрөлгөлөр жыйнагы Оштууда китеп экен. Мен бул китепти азыр Кызыл Бел китепканасынан алып окуп көрсөм деп атам тержумага. Бирок чындыгында бул китептин ата бабалардын табиги кыргыздын адеп ахлак салт санаасын ар бирибиз билишибиз керек. Биз сырттан эле билип коебуз дебесем да, ушундай китептерге жазылганын биз ар бирибиз окуп чыгышыбыз керек деп айталам. Окусак жакшы болот али. Көп окуган көптү билет дегендей, бул кадимки эле кыргыздардын үрп адат, каада салт баардыгы жазылган, кыз узатуу, тушоо той, ушул баардыгы эле салт санааларыбыз баардыгы ушул китепте камтылган. Кызыгып окуп койсок болот. Сонун. Негизи эле менде мындай суроо жаралып атат да, китептин дизайн, сырткы түзүлүшүнө кызыккандар барбы? Ошол сырткы түзүлүшүнө кызыгып окугандар. Кээде эми кенже курактагылар келип түшүнбөй кармап калышы мүмкүн да. Анан чоң китептерди жаңы болуп турса дагы алып кармалап ошону алгысы келип калат да. Ошо сен айткандай ошо тышкы келбетиге дагы кызыгып калат да, кызыгып калышаттыр да. Окурмандын кандайдыр бир деңгээлде өзүнө тартат. Тартат ошондой. Ошол алган китептери боюнча биз өзүбүз дагы кеңири маалымат беребиз. Бул китеп мынчанчы жылы чыккан, буга таандык деп ичине кичине биз өзүбүз аңгемелешүү жүргүзүп коебуз да ошол окурмандар менен. Сонунда кубанычтабыз. Кызыл Бел айылынын китептерин сунуштады. Эгерде сиз урматтуу көрүүчү Кызыл Бел айылынан болсоңуз, же болбосо Кызыл Бел айылынын жашоочусу, тургуну, келини, айтор айырмасы жок, сиз мына ушул Каныгүл айылына барып китепкана башчысы кайрылыңыз, мага китеп керек, китеп окугум келип атат деп үйүңүздө күн сайын 10 мүнөттөн убактыңызды бөлсөңүз, жаңы дүйнөңүздү окталып, өзүнчө бир дүйнө таанымыңыз кенен болуп калышына мына ушул китептердин салымы аябагандай чоң экенин эсиңизден чыгарбаңыз деп айталам. Келиңиз, сиз менен жогорудагы эле суроо менен кайрылайын э. Сиздер манас алып келгенсиздерби э? Ана мектеп менен тыгыз байланышта болгондуктан сиңирде эсейбектин үчүнчү мээмесин окуткан учурубузда. Бул жерде диплом дагы турат э, алып көрсөк болот. Бул кандай диплом? Бул биздин Ботан Урматов атындагы орто мектебинин мугалимдеринин жетишкендиги. Сиз мугалим да болосуз мектепте? Мен өзүм кесибим боюнча мугалиммин, азыркы учурда китепкана башчысы болуп иштеп салам. Бул жерде ошондо биздин жаштарыбыз азыркы учурда талап кыла турган китептер бар э. Бул жакта дагы бир жетишкендигиңиз бар экен, ал жөнүндө дагы айтып бербейсизби? Мына Ботан Урматов атындагы орто мектебинин жетишкендиги. Болуп кетип аткандар байсыздар анда э. Сонун. Биздин окурмандарыбыз аябай көп окугандыктан жан дүйнөсү китепке аябай байып. Чачыңызды ушул жерде бир моюнтуп койбойсузбу? Сонун. Калайбыз Ботан Урматов атындагы орто мектеп жана Кызыл Бел айылынын мектептери мына ушундай китептерден окуп жан дүйнөнү байытып турууга дагы зор мүмкүнчүлүк экен э. Анда эмесе быйылкы жылкы аябагандай жакшы пландарды койдум деп калдыңыздар, алардын баары орундалсын э. Буюрса. Негизи эле план түздүңүздөр да быйылкы жылдын планы. Ооба, жылдык планды түзүп коебуз. Жылдык план боюнча сүйлөшпөйлү анда. Ооба, ошо жылдык план, ошо планын ичинде биз негизинен кварталга бөлүп алып, квартал боюнча иштейбиз.
şol kvartallarda biz özüzün üylerimiz var. Biz alar menen simıktanabız. Mındayır bar emes pe. Zalkarlardı eskerüü çoğ mayrabımız, jarkarap nurun çaçkan taŋdarıbız. Jaşoodo tügönbösün mayramıbız degende alardı eskerüü zalkarlardı eskerip turuu, alardı biz simıktanuu menen oşolorgo keçe iş-çaralardı ötkörüp turuu biz üçün çoğ mayram. Alдыда буйурса şu Касымалы Жантөшүптүн 120 жылдыгыны белгилеген турабыз. Анда дагы иш-чараларыбыз бар. Андан сырткары Алты Кумбаевдин, Токтогул Сатылгановдун, Саякбек Каралаевдин көптөгөн биздин залкар жазуучу улуу инсандардын жылдыктарын белгилеген турабыз. Андан сырткары Баткендин 90 жылдыгыны белгилеген турабыз. Кызыл Бел айынын 50 жылдыгыны белгилеген турабыз. Бизде алдыда мен туулган күнүмдөн 23'кө чыгатам. Şunday bizde aldıda şunday plandarıbız bar, jıldıktardı jakşı ийгиликтер менен, jakşı жетишкендиктер менен өткөрөбүз деген ишеничте турабыз. Sonu, kuanıştabız, orundalsın barı deyli. Buyursa. Karagay nacha? Bizim Karagay tepkanadagı kvartal boyunca iştebiz. Yanvar, fevral, mart ayına biz ulu zafarlarımızdan 90 yıllığına, 120 yıllığına işçilerimizde özürüz. Mektebde iştegenin isterge dalışıl, cahatta bilim darmağında gelet kanımızlarla kanca vakit boldu? Мен буга чейин 16 жыл ошо достукта мугалим болуп иштегенмин, тарых мугалими болуп 16 жыл иштегенмин. Кече 23 жылдан баштап ошо китепканага өттүм. Сонун жагып атабы, кон айырмачылыгы бар экенби? Ооба, айырмачылыгы чоң ортодо. Мында дайга айтсам, кызыгып атам да китепкана болгонума, сүйүмтанып, кызыгуу менен, издени менен рахаттанып. Ооба, дай китептерди карап турлу өзүнчө эле жан дүйнөң ойгонуп, бардыгын толук окуп чыкпасам дагы бардыгын ачып көрүп, кызыгып, өзүмө керек маалыматтарды окуп, өзүнчө эле мындай кызыгуу жакшы да. Сонун китепкана башчылары ушундай болуш керек негизи. Сиздечи мен окуп бүткөндө биринчи турмуш тагыр болуп калып, окууну кийин улантып, балдарымды чоңойтуп койдум. Менин окуганым аз гана окуп болду. Sonun, cevap etti mi siz? Rahatın tuğcu okusundan düşeneksiz. Sonun, kuanıştayız. Anda mesele, normatı görücüler, kitapkana başçaları minin bolğun mayıgınızdağı son kumdutların gözde bağıt alıp aratat. Hemi olsa bizde manas şu cigitimiz, Kırgız'dan ruhun duhun götürüp bir manas aytıp versin. Din Muhammed Mırza, cakınlarımız gurulda mı şurada? Gurulda. Anda salam aytıp koyup anan başta ilişe. Salam aytıp. Var mı? Var. Азыр мен кызмет ээлери менен сүйлөшөм. Фото Норматов атындагы жашоочуларына барына салам айтабыз. Кармап турасыз. Аябай образ менен айтып берсин да келиңиз. Кызмет ээлери саатасына жолугушу. Астындагы миңгени Темир хандын тулпары Kolundağı alganı, İsmail'ın şunkarı. Hey, oradan çıkıp bölünüp, Balla yollur semmetey, Oğul toy görünüp, Aşık uçlu yol yürüp, Hataya mol yürüp, Çoğakçı sığırıp, Maybulatı kıdırıp, Kız gezinde hangi seyirlik geçir ucu, Kasiyetli Kengölcük, Kengölcük dolsun dayanıp, Kengölcüktü Kengölge, Balla çıkıp kellere, Kalayıp yatkan gül tokoy, Tokoy cahsı jireyken, Budur budur beli var, Budur malaşı jere var, Böğüt böğüt sazı var, Ve altı koydun içinde, Bölünü uçkan kazı var, Kıkır oyunu kılkıla, Kızıl başı kılkıla, Karkırası kurkura, Tuğranasın tusa, Kulap tuna turkura, Aması kışık gün bulgun, Cilesi küşük gün bulgun, Batı kanı bilekte, Maralların karasan, Mara kaçkan inekte, Kırılı kızıl körükte, Kıdır oyunu gereken. Kasiyetli mömörü gülte koyata gereken. Karalatan kancını karmakal mümmerip, Doğu bastı ortalı, Semedek
Cirerip, aşkı kurru kumusunu Halka oy, sal dede Kürtüklü bulgun muz basit Kirkül tedir tegiyeceğiz Kanatı altın yekiyeceğiz Tipti ucum zırkıra Sızlı kaldı çoğumuzdek Kıncılış gözle dırkıra Kırıl görüp çıravay Haklı par uzun vur dene Kırdaya düşüp semete Köksün vardı vur dene Kolun çıkkan köksün var Kıdırılıp gönderip Kırılı kalgan dönüp Tegeleri kalkakta Keskeli uçup çalkakta Aziz kolun köksün var Kırıl gözle dönerip Basit getirmek zararda Çekip gelip ararda Candalaşkan çoğumuzdek Tip sayılıp tutuldu Çoğalacık canı duydu İmene kaçıp kutuldu Sonun azamatsız Barakel'de de gün geliyordat Bu sizden baştalgıç kana Bana saytı umenin baştalgıç olsun Altı da göp ilgilik gülüp durgan Dağı isminizden çıkarmanız Altı da neyiz gelecekte kim olmuz Halet Rahmat sizge dağı ilgilik Oo rahmat Akem olmayı Nazarımızda Din Muhammed aktör mü de Mike de patkim bende buyursa. Buyursa. Daha? E niye için aktör? E niye? Aktör kaptızıram. Neyizim aldım size. Kaysıl aktörlerdi jakşı görüyoruz Kırgızstan'dan belgülüce dünya cüzü boyunca deyim be. Kimdir jakşı görüp görüyoruz? Kırgızstan'da belgülü aktör. Mustafa Süleymanov. Neydi? Şükürbek Beşen Aliyev. Azamat İsmailov. Ошондой болгонуз келет. Э? Анда буйруса жаштын тилегин берет, кыялдарыңыз орундалсын. Талшо Ботан Арматов атындагы мыкты мектептен мыкты окуучулар, мыкты таланттар чыккан деп сыймыктанып калсын эжелериңиз билсе. Ийгилик каалайбыз. Анда бизге урматты көрүүчүлөр, бүгүн Кызылбел жана Каравак айылынын маданият бөлүмүнө караштык. Баткен райондук маданият бөлүмүнө караштык. Каравак жана Кызылбел айылдык китепкана башчылары студиябызда мейманда болушту. Атайын убакыттарына келип бергендигиңиздер үчүн рахматыбызды айталып Алдыда жакшы иштериңиздерди ийгиликтүү жыйынтыктап алыңыздар. Анан жакшы жаңылык болсо Баткен телеканалынын эшиги ачык, Бат-баттан келип туруңуздар, э? Чоң рахмат. Эртең микрофонуңуз атайын. Ар дайыма кыргыз элибизде тынчтык, амандык болсун, жакшылыктар көп болсун. Бизди дайыма колдоп, кубаттап турган биздин жетекчилерибизге да чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Учурдан пайдаланып Мен ар дайым колдоп келген апама жолдошума дагы терең ыраазычылык билдиремин ушул даражага жеткирип мени колдоп турган инсандар. Сиздин апаңыз, жолдошуңуз бүт үй бүлөңүздөр менен мугалим болуп иштейт. Ооба, ооба. Китеп тарабы көп болсо керек үйлөрдө. Ошондой. Силерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңерге ийгилик, ар дайым жакшы эфирлерди чыгарып, элге кызмат кылып жүрө бергиле. Тынчтыкта болсун, заманыбыз өркүндөп өсө берсин, алдыдагы биздин ушундай окурмандарыбыз ийгиликти жарата берсин, сага болсо ийгилик, чыгармачылык ийгилик каалайм, бактылуу болсун. Бай айткарыңыз келсин, рахматыбызды айталып, соңку эсеңиз кат болсун, саламатсыздарбы, мен Сайдарова Айгүлдүн ата энеси болобуз, биз кызыбыз менен сыймыктанабыз, дагы дагылардан өтүп берсинчи, чоң рахмат деп билдирүү каттарын узатып атат, рахматыбызды айталып, мына ушундай сонун эсеңиз каттарда сиздер узатып турсаңыздар, кантип биздин келген конокторубуз, сиздердин кыздарыңыз, уул кыздарыңыз сүйүнбөй, кубанбай койсун, э? Анда эмесе, Баткен райондук маданият бөлүмүнө караштуу Каравак жана Кызылбел айылынын китепкана башчылары Жазгүл топ Чубаева жана Кангүл Атабаева окурмандар болсо Айгүл Динмухаммедтер болушту. Ыраазычылык билдирели, аман эсен көздөгөн жериңиздерге жете алыңыздар. Чоң рахмат силерге дагы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү эфирибиз сизге жаккан болсо, кайта болсун көрөм десеңиз, анда YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбызга башпаңыз. Ал жактан УТРК Баткенде издесеңиз, сиз менен биз дос болобуз. Анда эмесе жолугушуу үчүн убактылуу коштошсоң, Шарлотта Эшматова кызыңыз күнүңүз көңүлдүү атсын.